Ülkü başçısının jarlığı menen aymaktarda kurultaydın delegattары şaylanıp, eldik jıyından kalk ümit tartıp turgan kezi. Oş şaarında da jergilikte kurultaylar ötüp 500 delegat tandalgan. Emi 5 noyabrda Oş şaardı kurultayı ötüp tanda eldik kurultayga 30 delegatı tandoo turat. Kortanlık komitetlerden adamlar çıkıp özlerinin kortanlık komitetinde buğa çeyin düşündürü işleri jürgende kimderdi delegat kılabız dep özleri şaylap alıp turup, anan çoğuluşka gelgenden keyin oşolordun familiyasını aytıp kolga salıp elden koldoosunu tapkandar ötüp. Жергиликтүү курултайлардагы делегаттарды тандоо аяктады. Бул жолу жыйындын делегаттарын эл өзү тандап алды. Эми аларда эл көйгөйүн президентке ачык так жеткирүү милдети турат. Деген менен тарых барактарында элдик курултайларда тарыхый чечимдер кабыл алынган деп белгиленип келсе, айрым учурларда натыйжа берген эместиги айтылып келет. Мындан улам бул жолку курултайдын эрежелери түп тамырынан өзгөртүлүп, жаңы жоболор киргизилген. Бир жалпы максатты коюулуу, чечим кабыл алалы деген болуш керек да. Анын айтылса азыр жер жилдерде эл жүрт өз шайлап атат. Эл жүрт шайласа, эл жүрчүн өтсө албетте алардын пикирин оюн сыйлайбыз. Мен жабдан бир илимдүү, билимдүү, кадыр бар инсандар бар деп ойлойм. Бирок баары бир мындай туруктуу иштеген институт башка. Анан баягы курултай деп туруп, жөн эле бир массанын чар жайыт ой пикирлерин гана айткан жер болуп калбаса экен деп ойлоп атам эми көрөлү. Элдик курултай боюнча коомчулукта түрдүү пикирлер жаралууда. Буга чейин да элдик курултай түзүлүп эч кандай жакшы натыйжа бербегендиги айтылып келет. Себеби квоталар аксакалдарга, чиновниктерге берилип, карапайым делегаттарга сөз жетпей калган. Бул жолу курултайда тандоо эл колунда болду. Мындай демилге бийлик менен элди байланыштырууга көпүрө болуп бере алат дешет. Анан кийин ошол делегаттар барганда өзүнүн көйгөйлөрүн, проблемасын шуларды ачык айтып, бийликтин кандай иштеп атканын ачык айтып, анан дагы көп проблемаларды козгойт да. Өтүш керек да, элдин көйгөйүн ким чечет? Депутаттар отуруп өзүнүн аниги немесин эле күл тартып отурса, анын эл эмне болот? Курултай негизи жакшы, бирок ошого жакшы адам, сапаттуу, грамотный, образованный адамдарды эл үчүн баягындай чечкүдүү адамдарды шайлаш керек. 25 ноябрь күнү Бишкекте элдик курултай өтөт. Ага ар бир айыл өкмөттөн тандалган 2 делегат Бишкектен 50, Ош шаарынан 30, мигранттардан 10 катышат. Шайланган делегаттардын чыгымдары президенттин жана министрлер кабинетинин фондунан каржыланат. Алмагерке Багзы, Белек Мусаев, Оштова.